Ассаламу алейкум достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Юга Востоктун сонун жеринен жеринин аянты 4 сотук болгон ушул сатылуучу үй жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Даяр, келесиздер, жашайсыздар. Жери 4 сотук, жолдору асфальт. Сонун экен. Суу, свет, газ, канализация бары бар. Прожекторлор коюлган, интернет, Wi-Fi келген. Тынч жер. Байкап атасыздарбы, эч кандай ыз жок. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун мындай кыска нуска түшүндүрүп коеюн. Эсин номери экранда жазылуу. Мен турган жер барыңыздар билген Юга Восток. Сатыла турган үйгө жакшылап келүү жолун түшүндүрөйүн. Востоктогу Петрова көчөсү, мына жаңы эле асфальт басылган. Барыңыздар билесиздер. Караңыздар. Ушундай сонун жерде. Ушул жерден эле сиздер Петрова көчөсү менен чыгып келип, мына канал көпүрөдөн өтүп эле жогору тарапка 350 метр чыксаңыздар, сатылуучу үйдү көрө аласыздар. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө үйгө келип калдым. Адрестерин деле түшүндүңүздөр. 102 маршрутканын эле мына жогору тарабы каналынча. Бул жакта мына Востоктогу Жалил Атамбаев курган домдор, нар жакта Народный дом жапжашыл болуп көрүнүп турат, көкмөк болуп. Асфальт деле мына 20 күн болду басылганына. Кудай буюрса вызылдаган бойдон келе бересиздер. Жакшы жери үй угловой, нол жагы көчө и нар жагы көчө. Нар жагы мындай чоң сонун көчө экен. Так дареги Мирсатова 79 деп 2 гис боюнча карта боюнча издеп келе бересиздер. Угловой да, эки жагы тең көчө экен. Жери канча сотук дедиңер? Жери 4 сотук туугандар. Азыр ошону сурайм деп унутуп калыпмын. Кызыл китеп бар, турак жай, сразу закон түрүндө өткөрүп берет. Суу, свет, природный газ, центральный канализация бардыгы бар. Жакшылап эске алыңыздар. Үйдүн границасы мына Песковый собордон башталат. Мындай келет дагы, бул жак негизге кирүүчү барата. Мына жакта чоң үйү, и нар жагы көчө. Түшүндүңүздөр, машинага дагы алмашат экен. Машинаны берип, үстүнө акча кошуп, сүйлөшүп аласыздар да, мындай айткандачы. Лайктан басып, тууган урук, дос чар, группа, тааныш бүт бар тарапка жиберип койсоңуздар болот. Азыр үй издегендер өтө көп. Мына туугандар, сон вариант табып койдум. Варатаны ачып кириңиздер. Варатаны ачып, бисмилля деп туруп үйдүн ичине кирип келе беребиз, достор. Жери 4 сотук. Анан суроода неге сатылат экен деп комментарийге жаза бересиздер. Бул жакта хозяин Россиядан үй алыптыр, ошол жакка отурукташып иштеп калыптыр. Анан бул үйүн сатып, толугу менен ошол Россияга көчүп аткан кези ачыгын айтып кое бер деди. Мына кран турат, суу чыгат. Оң жакты карасаңыздар, бул жагы ажаткана, центральный канализацияга уланган. Бул жакка келе турган болсоңуздар, бул жагы душ, албетте эле санузел деп коебуз, орусча. Бул жакты карай турган болсоңуздар, бул жак ошо отункана деп койсом болот. Отундарды жыйып коюптур. Үйдүн алды стяжка, мисалы той топур болуп кала турган болсо, 1 2 3 4 4 машина жөн эле батат туугандар. Батпаса чаласыздар мага. Так. Кезек менен көргөзө берели, өчүрт менен. Бул жагы как кухня катары кетет. Газ бар, жеңелерибиз тамак кылып, мына сөрүдө байкелерибизди курсагын тойгозуп жумушка жөнөтөт. Акча табып кел деп. Жакшы. Мына жакта дагы ошо чоң үйү. Мына жакта дагы комнаталары бар экен, мындай. Эми узбекский вариант, мындай коргоон кылып, сонун кылып салышат го. Алдын гүлдөтүп, мындай. Түшүнүктүү эле бул жагы. Анан азыр мына комнаталардын эшиктери жабык экен, ачкычтарын унутуп калыптыр хозяинча. 1-2 комнаталарды көргөзбөй калам. Ананы көргөздүң, мынаны көргөзбөй калдың дебеңиздер. Үй сиздерге керек. Локациясы мындай, үйдүн аурасы жактыбы, келип көрүңүздөр. Телефонда эч нерсе бүтпөйт, досторум. Бул жак ошо сөрү деп коебуз. Мына жагы ошо жана 2 комната времянка экен, ошо времянканын ачкычын унутуп калыптыр. Мына болгон комнаталарын көргөзө берейин. Анан көптөн бери эч ким жашабай, ошо Россияда жүрүп калыптыр эле ээлеричи. Ошол себептен дагы мына светчи келип үзүп кетиптир. Свет жок экен. Эмне бир светти көрүп атасыздар, 500 сом төлөбөй койсоң деле келип өчүрүп кое беришет. 300 сом төлөбөй койсоң деле мына 1 ай 2 ай төлөбөй койдуң деп өчүрүп кое беришет да. Аны билет азыр бардыгы эле. Баарынын үйүндө эле свет бар да. Ошо акчасын төлөсөңүздөр эле
свет жанат дегендей. Мына жактан кирип ошо жана чоң үйгө кирет экенбиз. Чоң үйүнүн ачкычын унутуп калдыктыр. Келген адамга көргөзүп беребиз дейт. Бул жак 2 комната времянка. Жакшы, лайктан басыңыздар. Тууган урук дос жарларга жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Баасына келе турган болсок, экранга баасын жазам, эсин номерин дагы жазам. Аракетти кылып, сонун үйдү алып коюңуздар.